Үрөй учурган сүрөттөр Бишкек шаарынын тургунунун үйүнөн 40 тоннага жакын таштанды чыкты. Бишкек жер тамда жашаган аялдын үйүнөн 40 тоннага жакын таштанды чыгарылды. Бул тууралуу мэриянын маалымат кызматы кабарлады. Белгилүү болгондой, Бишкек шаарында жеке үйдүн ээси тиричилик таштандыларын көп убакыт сактап келген. Коңшуларды адам чыдагыс жыт боюнча Свердлов райондук администрациясына кайрылышкан. Маселени чечүү үчүн үйдүн ээсине түшүндүрүү иштерин жүргүзүлүп, бирок андан майнап чыккан эмес. Жыйынтыгында Бишкек шаарынын мэриясынын ордун басары Рамис Алиевдин төрагалыгы алдында номер 18 Мабынын аймагына комиссиялык чыгуу уюштурулду. Ага Свердлов район акимиятынын Бишкек шаарынын мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун, тазалык муниципалдык ишканасынын, муниципалдык инспекциянын, Свердлов райондук ички иштер башкармалыгынын жана номер 18 Мабынын өкүлдөрү катышкан. Жыйынтыгында шаардык кызматтар тарабынан Суваров көчөсүндөгү номер 77 жеке үйдүн аймагынан 40 тоннага жакын тиричилик таштандылары чыгарылды. Үй ээси менен Бишкек шаарынын көрктөндүрүү боюнча санитардык нормаларды жана эрежелерди бузууга жол берилбестиги тууралуу түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү деп айтылат маалыматта. Маалымат Булак, Кактус Медиа. Россияда эмгек мигранттарына өлкөгө үй бүлөсүн алып келүүгө тыюу салуу пландалууда. РИА Новости жазгандай, тиешелүү мыйзам долбоорун Леонид Слуцкий башында турган ЛДПР партиясы мамлекеттик думанын кароосуна киргизет. Аталган документтерге Россиянын жарандыгы жок болгон эмгек келишим же патенттин негизинде иштеген төмөнкү квалификациялардагы адистерге үй бүлөсүн Россияга алып келүүгө тыюу салуу каралган. Эгер чет элдик жогорку квалификациядагы адис болсо, мыйзам ага тиешелүү болбойт. Слуцкий эмгек мигранттарынын үй бүлөсү аларды мекенинде күтүшү керек деген пикирде. Бул жакта иштеп жаткан чет элдиктердин жакын туугандары Россияга келип анклав болуп жашашат, өз тилинде сүйлөшөт, жергиликтүү тургундарга тоготпогондой мамиле жасашат. Мигранттар турган батирлер коммуналдык кызматтары үчүн акча төлөбөй жүрүп, чоң карыз топтоп койгон. Ал маселени үй ээлери чечүүгө аргасыз болгон учурлар көп. Бул маселелердин баарын жокко чыгарып, квалификациясы жок чет элдиктерге бул жакта иштеп жаткан маалда үй бүлөсүн алып келүүгө тыюу салуу керек. Келдиңби, иштедиңби, кайра үйүңө кайт. Башка сөз да болбош керек, дейт Слуцкий. Маалымат Булак, репортер KG. Бишкекте милиционерлер өз жанын кыймакчы болгон аялды куткарып калышты. Бишкекте Ички иштер министрлигинин күзөт кызматынын кызматкерлери өз жанын кыюуга аракет кылган жарандын өмүрүн сактап калышты. Бул тууралуу күзөт кызматынын басмасөз кызматы билдирди. 19 августта саат 22:14 чамасында милицияга Тынстанов көчөсүндөгү көп кабаттуу үйдүн балконунан аял секиргени жаткан тууралуу маалымат түшкөн. Жерине күзөт кызматкерлери Медер Усманов, Нуржигит Базарбай уулу жана Тынчтык Эрназаров барып аялдын өз өмүрүнө кол салуу аракетин алдын алып калышкан. Куткарылган аял Бишкектин 33 жаштагы тургуну болот. Анын туугандары милиция кызматкерлерине ыраазычылыктарын билдиришкен. Маалымат Булак, репортер KG. Камактагы Адыл Акжол уулунун апасы Жапаровго жана Ташиевке кайрылды. Утарканын жана ЛТРдин директорунун мурдагы орун басары журналист Адыл Акжол уулунун апасы Айнура Сартмаматова президент Садыр Жапаровго, УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевке видео кайрылуу жасап, уулун үй камагына чыгарууга жардам берүүнү суранды. Уулу 20 күндөн бери камакта отурганын айткан эне, анын ичинде жылыш жок экендигин билдирди. Балам өкмөттү колдоп жүрчү, уулумдун эмне себептен кармалганын түшүнбөй турам. Карапайым адаммын, юрист эмесмин. Балам Адылга элди башалмандыктарга чакырган деген айып коюлуп жатат. Бул берене менен макул эмесмин. Балам эч жакка качып кетпейт, өзүмдүн көзөмөлүмдө болот. Бишкекте батирде турабыз. Чейде болгон 2 кызы бар. Ушул балам эле бизди бакчу. Сиздерден уулумду үй камагына чыгарууга жардам берүүнү суранам, дейт Адыл Акжол уулунун апасы видео кайрылуусунда. Азаттык жазгандай, 33 жаштагы журналист Адыл Акжол уулу 4 августта кармалып, Бишкектин 1-май райондук сотунун 5 августундагы чечим менен 4 октябрга чейин Бишкектеги номер 1 тергөө абагына камакка алынган. УКМКга кылмыш жаза кодексинин массалык башаламандыктар беренеси менен айып таккан. Адвокаты Назик Аджимаматова анын кармалышы быйыл июлда каза болгон 25 жаштагы Айтурган Маматкулованын өлүмү тууралуу макала себеп болгонун Азаттыкка билдирген. Адыл Акжол уулу маркум келиндин кайнатасынан дээрлик 1 сааттык маек алып, өзүнүн YouTube'дагы баракчасына чыгарганы талкууга түшкөн. Бир катар укук коргоочулар, журналисттер Адыл Акжол уулу тарткан видео бир жактуу деп айтып чыгышкан. Маалымат Булак, репортер KG. Ысык-Көлдө Польшанын жараны унасын башкара албай жол жээкке кыргып кеткен. Кырсык балыкчы Бүкөнбаев трассасында болгон. Милициянын маалыматы боюнча
Toyota алгач алдында келе жаткан Honda CR-V жана Toyota Camry унааларын сүзүп, андан соң жолдун жээгине ыргыган. Маалымат булак Спутник Кыргызстан. Алымкадыр Бешеналиев ысык көлдө автоунаа сүзүп кеткен кайгылуу инспекторун дарылоо боюнча кеңешмеге катышты. 30 жаштагы инспектор улуттук касыптагы санализация кызматы аркылуу оор абалда түшкөн. Министрлик бейтаптын баш мээси катуу жабыркап, жоонсан сөөгү майдаланып кеткенин, башка да жаракаттарды алганын айтты. Бүгүнкү күндө бейтап жандандыруу бөлүмүндө комада жатат. Абалы оор деп баланууда, жасалма дем алдыруучу аппаратка кошулган дешти министрликтен. Бешеналиев дарылоо процессин жеке көзөмөлүнө алып, жабыркаган кызматкердин жакындары менен жолуккан. Инспектордун абалы жакшарса, мээсине МРТ диагностикасы жасалары кошумчаланды. Маалымат булак Спутник Кыргызстан. Израилдин коргоо күчтөрү Ливандан атылган 55 ракетаны аныктаганын билдирди. Снаряддардын айрымдары жок кылынса, кээ бири Израилдин түндүгүндөгү ачык аймактарга түшкөнү аныкталган. Бул туурасында чет элдик басылмалар Израиль армиясынын басмасөз кызматынын билдирүүсүнө таянып жазууда. Маалымдалгандай, чабуулдан көп өтпөй Израилдин аскер аба күчтөрү Ливандын ракеталык кампаларынын бирине сокку урган. Чабуул учурунда жабыркагандар тууралуу маалымат азырынча жок. Учурда өрт өчүрүү жана куткаруу кызматтары Израилдин түндүгүндөгү бир нече аймактарда аткылоодон улам келип чыккан өрттү өчүрүү иштерин жүргүзүүдө деп айтылат маалыматта. 20 августка караган түнү Израилдин аба күчтөрү Ливандын түштүгүндөгү Дейр Канун аймагына чабуул жасаган. Коргоо министрлиги чабуулдар Ливандын Хезболла кыймылынын ракеталык бөлүгүнүн командири Хусейн Али Хусейн каза болгонун айткан. Хезболла анын өлүмүн тастыктаган. Ливандын саламаттыкты сактоо министрлиги да аткылоонун натыйжасында 9 киши каза болгонун билдирген. Маалымат булак Супер KG.